Тамерлан байке, кандайсыз? Ой, саламатсызбы? Сизди куттуктасак болобу? Болот, конечно, Сотто болот. жеңдиңизби? Буюрса, уттук. Мына, апелляциялык инстанция акыркы чечимин чыгарды, бүгүн күчүнө кирди. Текебаев бүгүнкү күндөн баштап депутат эмес болду. Өмүрбек Чиркешевич, дүйшөмбүдө тынч жатып эс алыңыз, барбай эле коюңуз, киргизбейт. Башкалар кирсе, мен эшиктин оозуна отуруп турам, киргизбейм мен. Болду, Текебаев ажырады мандатынан. Шаардык сот апелляцияны карап чыкты и Борбордук шайлоо комиссиясынын апелляциясын канааттандыруусуз калтырды. Мен өзүмдүн апелляциямды артка чакырып койгом, себеби ал жерде Тамерлан байке, билбей турасыз бул суранычы. Ал жерде ошол мен өзүм апелляцияны бергем, бирок булар апелляция бергенин күткөн эмесмин. Борбордук шайлоо комиссиясы өзүнүн туура эмес экенин, чечимин туура эмес экенин билип туруп эле апелляция берген. Анан булардын апелляциясын окуп, өзүмдүн апелляциямды артка чакырдым, себеби мен буларга жардам берип эмне кылам? Ушул жерден деле каратып чыкса, толук болот экен, ошон үчүн толук каратып чыктым.